Азыр биз Москва шаарындагы Шереметьево аэропортундабыз. Ушул кыргыз мекендештер Адахан Мадумаровду демилгелеп чакырышкан экен. Азыр таңкы саат 7-де Адахан Мадумаровдун келишин жакшы маанай менен тосуп турушат. Андыктан бардыгынын ой пикирин угуп көрсөк. Таң эртеден күтүп турабыз. Азыр 21 февраль. Өзгөчө, сөз өзгөчө. Кыскасы сөз менен айтыш кыйын, бирок бул дагы болсо бир биздин талап. Бул жердеги азыр коомдордун төрагалары, төрайым ар бир областтын коомунун төрагалары менен бир жолугушуу уюштуруп берели деп чечтик. Бул кишиден көп нерсе салып болот. Мен ойлойм, биз уюштурган жолугушууда жолукканы келгендер зыян тартпайт, пайдалуу жагы бар. Ошону ниетинде. Адахан Кимсанбаевич ушундай түн уйкусунан кечип, ушундай өзүнүн жумуштарын таштап, чет элде мекендештериге ушундай өзүнүн эң бактылуу убакыттарын ажыратып, биз менен бөлүшүп келе жатканга биз аябай кубанычтабыз. Биз дагы бүгүнкү жолугушууга таң маанайда уйкулардан калып келип, ушинтип мекендештер чогулуп күтүп атканыбызга баары кубанычта. Адахан Кимсанбаевичте адамдар кылымда бир жолу келет да. Кылымда бир жолу келгениге биз Кыргызстаныбызга эң татыктуу мындай бийлигибизди ишенген мыкты саясатчылардан, эң алдыңкы адамдардан деп эсептейм. Бир эле мен эмес, бул Москвадагы жердештер, Москвада мекендештер баарыбыз колдоп, биз бул жердегилер эмес, көпчүлүк мекендештер күтүп атабыз. Аябай кубанычта күтүп атабыз. Куттуу болсун деп айткым келет. Аябай чырылдап, ушул жерде үнүү кылбай аткандар, арызын айта албай аткандар, ушул жерге келип өзүңөрдүн арыз муңуңарды айтсаңар болот. Биз колдон келген укуктук, адамдык, жердештик жардамыбызды беребиз деген сөздөрдү айттыңар. Мен көрүп алып аябай кубандым. Ушул жериңер куттуу болсун. 4-5 эле кишилердин демилгеси менен бир күндүн, бир түндүн ичинде даярдалып ачылып калыптыр. Жомок, укмуш, баракелди. Демек кааласак бардык нерсе колубуздан келет экен. Мен силердин кубанычыңарды тең бөлүшөм. Ушул жерде жалаң жанакы ыйлап сыктап келгендер эмес, күлүп жайнап, Кыргызстандын келечеги үчүн ой бөлүшөм деп келген биздин жердештерибиздин саны көп болсун, ак жолтой болсун. Ар бир кыргыз жаранына ушул жерден бир жок дегенде көңүлүн көтөрүп кете турган бир жылуу сөз угуп кетүүчү. Энесинин ордуна эне катарында башынан сылаган, атасынын ордуна ата катарында аркасында арка бел болгон маалымат борбору болсун. Куттуу болсун. Рахмат. Жакшылык болсун деп ушул тилегимди айтып кетейин. Анан эми сурооңузду бере бериңиз. Кош келдиңиз Адахан агай. Алгачкы эле суроом Москвада көптөгөн коомдук бирикмелер ачылгандыгы тууралуу. Жана жакында эле бир партиянын төрагасы келип мигранттардан депутат чыгыш керек дегенине кандай пикир билдире аласыз? Мен көптөгөн мезгилдерден бери эле айтып келатам. Мына ушул өз улутуна, өз жерине, өз элине ушунчалык дагы баягы кара ниеттик менен жасалып аткан аракеттердин бири. Башта биз кыргызстандыкпыз деген түшүнүк бар эле. Сыртта иштеп жүргөндөр, мейли сен Россияда иштейсиңби, мейли Казакстанда, Кореядасыңбы, биз сыртта убактылуу жүргөндөр деп. Эми баягы Кыргызстандын ичинде баягы урууга бөлүп, районго бөлүп бүтүштү. Кыргыздын түбүнө жетмей болушту. Ушул кандай деп сөз менен аташты дагы, чындыгын айтканда жийиркеничтүү сөз. Атагым да келбейт. Мен да угуп жүрөм, угуп калдым соңку мезгилдерде келип. Мына ошол азыркы бийликтин кандайдыр бир долбоорлору түзүлүп, алардын ат кошчулары, анан акыл кошчулары бар. Мына ушундай бүтүн турган биздин жердештерди
ар кандай топторго бөлүп, сен Балан районундасың, сен Түкүн районундасың, сен бул областтан, сен тиги областтан дегендей бөлүп чыгарып. Алардын көзү жетти. Себеп Союздун мезгилинде дагы 15 республика бир муштумга түйүлүп турган мезгилде Союзду аябай алсыздандырып ыдыратыштын бирден бир максаты куру сезимди көтөрүш керек болду. Украиндар силер кыйынсыңар, казактар силер кыйынсыңар, кыргыздар кыйынсыңар, өзбектер эмнеге Москванын көзүн карайсыңар дегендей куру намыска сезимдерине сиңирип отуруп, анан жанагы мен айтып аткан демократтар чыкты. Демократтар чыгып, ар бири өзүнчө туу көтөрөбүз, эгемен мамлекет болобуз деген куру кыйкырыктар, куру сүрөндөрдүн аркасында керемет гүлдөп турган, дүйнөнү дүңүрөтүп турган Советтер Союзу деген мамлекет жок болду. Эми ошонун формасында, ошонун моделинде бүгүнкү күндө Кыргызстанда дагы ошондой сиз айтып аткан, сиз атаган, атабай калган саясатчы сөрөйлөр уламдан улам келип, ошол райондорго бөлүп, областтарга бөлүп, ал областтардын жетекчисин, анан райондордун жетекчисин, анан чоңураак айыл өкмөттөрдүн жетекчилерин чакырып, аттуу баштуу деген кишилерди сыяктуу кылып, өздөрүнчө мындай бир кастага бөлүп, мына базарда иштеп жүргөндөр менен чатагы жок алардын. Алар ошо сиз айтып аткандай таасирдүү дейилген өзүнчө. Азаматтарды бөлүп алып, кыргыздарды бири-бирине каршы коюп, бир районду экинчи районго, бир областты экинчи областка бул түгү жакшылыкка алып келбейт. Алардын тилектери таш капсын деп айткым келет. Мына мен жана мисал келтирип айткандай, Союзду ыдыраткандай, азыр ушул бүтүн турган Кыргызстанды ыдыратабыз дейт да. Бул эми жакшы эмес. Ал азаматтарды бүгүн эле ойгонуп кетип эле кокуй кыргыздар сыртка чыгып кеткен турбайбы деп келип кабар алып аткан жери жок да. Демек, алдыда бир чоң саясий оюн башталганын алдында болуп атат. Анан биздин ушул жарандар дагы ошолордун бир кандайдыр бир азгырыктарына азгырылып калбаса да. Ушул мезгилге чейин эмне үчүн маселени көтөрүшпөйт? Эмне үчүн сыртта иштеп жүргөн биздин жигиттердин, кыздардын укугун коргоо боюнча маселе көтөрүшпөйт? 2010-жылдан бери мына 9 жылдын жүзү болуп атат. 9 киши чыгып, 9 ооз сөз айтып койгонго жарабадыбы? Бүгүн ойгондубу? Же бүгүн түштү, алар башка планетадан түштү? Бул ят маселе. Бул көзгө көрүнүп эле турат. Биздин ошол сыртта жүрөбү, Кыргызстандын ичинде жашап атабы? Биздин элибиздин жакшыбы, жаманбы 2-3 деп күч көтөрүлүп, ашуун сыртта жүргөн биздин жарандарыбыз кол коюп берди. Мен макул эмес деген кыймылдын 7 талабынын бир талабы ушул. Кыргыз мекендештер Адахан Мадумаровду демилгелеп чакырышкан экен. Азыр таңкы саат 7-де
Адахан Мадумаровдун келишин жакшы маанай менен тосуп турушат. Андыктан бардыгынын ой пикирин угуп көрсөк. Таң эртеден өтүп турабыз азыр 21 февраль. Өзү өзгөчө, сөз өзгөчө. Кыскасы сөз менен айтыш кыйын, бирок бул дагы болсо бир биздин талап. Бул жердеги азыр коомдордун төрагалары, төрайым ар бир областтын коомунун төрагалары менен бир жолугушуу уюштуруп берели деп чечтик. Бул кишиден көп нерсе салып болот. Мен ойлойм, биз уюштурган жолугушууда жолукканы келгендер зыян тартпайт, пайдалуу жагы бар. Ошону ниетинде. Адахан Кимсанбаевич ушундай түн уйкусунан кечип, ушундай өзүнүн жумуштарын таштап, чет элде мекендештериге ушундай өзүнүн эң бактылуу убакыттарын ажыратып, биз менен бөлүшүп келе жатканга биз аябай кубанычтабыз. Биз дагы бүгүнкү жолугушууга таң маанайда уйкулардан калып келип, ушинтип мекендештер чогулуп күтүп атканыбызга баары кубанычта. Адахан Кимсанбаевичтей адамдар кылымда бир жолу келет да. Кылымда бир жолу келгениге биз Кыргызстаныбызга эң татыктуу мындай бийлигибизди ишенген мыкты. Кандай ой кетет? Демек, биринчи кадам таштап атканда оюң жаман, жакшы ой кетпейт да, жаман ойго кетет да. Кокус ушундай болуп калсам, ушундай болуп келет экенмин. Ошонун акчасын мен бүгүн берип коеюн. Бул абдан жакшы эмес маселе. Мына ушуга биз кыстарып, кайда жүргөн болсо дагы, эгер кыргыз жараны болгон болсо, кыргыз атуулуу болгон болсо, биз ага сөзсүз көкүрөгүндө паспортту беришибиз керек. Мына миңдеген кыргыз жарандары Россиядан акча таап, башка жактардан акча таап, барып биздин киндик каныбыз тамган элибизден, жерибизден батир ала албайт деген шумдук. Эмне болгон шумдук? Мына Израилди карагыла. Биздин бир областтай болгон жери бар. Нече миллион калкы бар. Улуттуң эле жөөйтпү? Укугуң бар. Мына мамлекет үчүн күйгөн саясатчылар, мамлекет үчүн күйгөн жетекчилер, бийлик мына ушундай шарт. Кыргыз мекендештер Адахан Мадумаровду демилгелеп чакырышкан экен. Азыр таңкы саат 7-де Адахан Мадумаровдун келишин жакшы маанай менен тосуп турушат. Андыктан бардыгынын ой пикирин угуп көрсөк. Таң эртеден өтүп турабыз азыр 21 февраль. Өзү өзгөчө, сөз өзгөчө. Кыскасы сөз менен айтыш кыйын, бирок бул дагы болсо бир биздин талап. Бул жердеги азыр коомдордун төрагалары, төрайым ар бир областтын коомунун төрагалары менен бир жолугушуу уюштуруп берели деп чечтик. Бул кишиден көп нерсе салып болот. Мен ойлойм, биз уюштурган жолугушууда жолукканы келгендер зыян тартпайт, пайдалуу жагы бар. Ошону ниетинде. Адахан Кимсанбаевич ушундай түн уйкусунан кечип, ушундай өзүнүн жумуштарын таштап, чет элде мекендештериге ушундай өзүнүн эң бактылуу убакыттарын ажыратып, биз менен бөлүшүп келе жатканга биз аябай кубанычтабыз. Биз дагы бүгүнкү жолугушууга таң маанайда уйкулардан калып келип, ушинтип мекендештер чогулуп күтүп атканыбызга баары кубанычта. Адахан Кимсанбаевичтей адамдар кылымда бир жолу келет да. Кылымда бир жолу келгениге биз Кыргызстаныбызга эң татыктуу мындай бийлигибизди ишенген мыкты. Кандай ой кетет? Демек, биринчи кадам таштап атканда оюң жаман, жакшы ой кетпейт да, жаман ойго кетет да. Кокус ушундай болуп калсам, ушундай болуп келет экенмин. Ошонун акчасын мен бүгүн берип коеюн. Бул абдан жакшы эмес маселе. Мына ушуга биз кыстарып, кайда жүргөн болсо дагы, эгер кыргыз жараны болгон болсо, кыргыз атуулуу болгон болсо, биз ага сөзсүз көкүрөгүндө паспортту беришибиз керек. Мына миңдеген кыргыз жарандары Россиядан акча таап, башка жактардан акча таап, барып биздин киндик каныбыз тамган элибизден, жерибизден батир ала албайт деген шумдук. Эмне болгон шумдук? Мына Израилди карагыла. Биздин бир областтай болгон жери бар. Нече миллион калкы бар. Улуттуң эле жөөйтпү? Укугуң бар. Мына мамлекет үчүн күйгөн саясатчылар, мамлекет үчүн күйгөн жетекчилер, бийлик мына ушундай шарт түзүш керек. Биз сөзсүз түрдө
Аларды сыртта калганы бир тең, өз жеринде тамсала албаганы экинчиси, жыйнап барган акчасына машина алып өзүнө каттата албаганы үчүнчүсү. Бул не деген кордук бул? Биз бул үчүн күрөшүп келгенбиз, күрөшөбүз, буюрса аягына чейин чыгабыз. Кыргыз жаранысыңбы, каның кыргызбы, жаның кыргыз деп согобу? Сен Африкада болосуңбу, Австралияда болосуңбу, кайда жүрсөң ошондо жүр. Бирок көкүрөгүңдө улуттук кыргыз деген, кыргыз жараны деген паспорт болуш керек. Сөзсүз түрдө. Биз ошого жетишебиз. Иншалла жетишебиз. Менин көзүм жетет. Себеп айтып атпаймынбы? Биздин башка жерде сөөк коёр жерибиз да жок, ага каалообуз да жок, ниетибиз да жок. Биз өз жерибизде калсак да өз жерибизде калганыбыз туура болот. Эми ушул маселелерди чайкоочулукка айландырып, келечектеги саясий кандайдыр бир иш-чаралардын алдында көтөрүп калгандыгы бул алардын абийиринде болсун. Жакшы эмес. Айтып атканым, чечимди даярдашып атыптыр. Кыргызстанда кийинки жылы эл каттоо болот. Ошол эл каттоодо Кыргызстандан сыртта жүргөн кыргыздардын каттабайбыз деп. Бул өтө оор маселе. Бул орчундуу маселе. Демек биздеги мамлекеттеги